НТС каналына эфиринде жаңылыктар, студияда Нуркамал Турсунбекова, саламатсыздарбы? Ош областынын Өзгөн районунда жер көчкү 5 турак жайды басып калды. Ал жакта жашагандар өз убагында сыртка чыгып кетүүгө үлгүргөн. Кырсыктан эч ким жабыркаган жок. Тургундарга өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 6 чатыр тигилип берилди. Кооптуу аймакта дагы 6 үй бүлө туугандар тыгына көчтү. Андан тышкары Куршап Жалпакташ унаа жолуна топурак түшүп, 50 метрдей бөлүгү жабылып калды. Жер кыртышы улам жылып жаткандыктан тазалоого мүмкүн болбой жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жаан чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу аймактарында ушул күндөрү көчкү коркунучу жогору экенин эскертет. 14-апрель күнү Өзгөн районунун Шамал Терек айылындагы бир үйдү топурак басып, бир киши каза болгон. Бала өкүлатасы болду эле бул үйдүн эгеси. Аналар көчүп кеткен. Ушул жерге жашап үйүм карап бериптир деген да. Анан ошо менен ушерде жашап калышкан, бул жерде көп жыл жашап атты эле. Анан кечээ ошо мурзакиде устачылык кылып жүргөн экен. Ошо жүргөн жеринен негедир үйдөн кабарлайын деп келип калып, анан неберелерин балдарын аякка жөнөтүп, келди өз жалгызы менен карайын депти да. Ошентип атканда эле саат 11:40 түнү мазунок болуп көчкө алды деп. 8 баласы бар үй бүлөгө, балдары тынч аман эсен калды өзүнүн үйүндө. Бул ушу көчкү баскан үйдө убактылуу жашаган жаран экен да. Анан эми азыр мына өзгөчө кырдаалдар министри тарабынан техникалар келип, 35 куткаруучу келип, изилдөө иштерин жүргүзүп атабыз. Эми жалпысынан 20 миң көчкү түшкөн. Бул жер жаңы көчкү болуп эсептелип атат. Бул жерде мурда көчкү байкалган эмес. Үстүнөн азыр көргөн жол өткөн, ошо жол ар жагына суу кирип, кар да көп түшкөнүгө байланыштуу нымдуулук түшүп туруп, ошол жерден түшүп калган. Президент Алмазбек Атамбаев Өзгөн районунун Шамал Терек айылында жер көчкүнүн алдында калып каза болгон Сүйүндүк Касымовдун үй бүлөсүнө көңүл айтты. Ошондой эле маркумдун жакындарына материалдык жардам көрсөттү. Кочкор районунда 2 жеңил унаа кагылышып, 1 адам мерт кетти. Кырсык Бишкек Нарын Торук арт жолунда болгон. 55 жаштагы айдоочу Кара Суу айылына жакын жерде Audi үлгүсүндөгү автоунаа менен сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен биринчи унаадагы жүргүнчү аял окуя болгон жерде жан берген. Ошондой эле 6 адам жабыркап, райондук ооруканага жаткырылган. Бишкекте жүргүнчү ташыган кичи автобус менен жеңил унаа кагылышты. Окуя кечээ түштөн кийин Байтек Баатыр жана Горький көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Автокырсыктан 6 адам жабыркап, 3 ооруканага жаткырылды. Алардын бири өспүрүм. Маалыматтарга караганда 199 кичи автобуста 15 жүргүнчү болгон. Ал Toyota Camry үлгүсүндөгү жеңил унаа менен кагылышкандан кийин капталынан 25 метр жерге чейин сүрүлүп барган. Патрульдук милиция башкармалыгынан кабарлашкандай, маршруттук таксинин айдоочусу жол чырак кызыл күйүп турганына карабай өтүп баратканда кырсыкка кабылган. Светофордун кызыл белгисине карабай өтүп бараткан жеринен Toyota Camry автоунаасы менен сүзүштү деген маалымат келип түшкөн. Бул маалымат дагы кимиси күнөөлүү боюнча азыр тергөө амалдары жүрүп такталууда. Ошол сүзүшкөн учурда кичи автобус капталына жыгылып сүрүлүп барып токтогон. Ичинде жүргүнчүлөрдүн жетүүсүнө тез жардам менен больницаларга жеткирип, алардын азыркы учурда бир жаш баласы жана 2 жүргүнчүсү больницада жатат. Калгандары денелерине ар кандай алган жаракаттарын көргөзүп үйлөрүнө чыгарылып кеткен. Бийликте күч менен басып алууга аракет жасаган деп айыпталгандарга карата соттун өкүмү чыкты. Бишкектин 1-май райондук соту Эрнест Карбековду 20 жылга, Кубанычбек Кадыров менен Бектур Асановду 12 жылга эркинен ажыратты. Ал эми Дастан Сарыболов 2 жылга шарттуу түрдө абакка кесилди. Аты аталгандар былтыр май айында бийликти күч менен басып алууга аракет жасаган деп айыпталып камакка алынган. Кийинчерээк Дастан Сарыболовдун ден соолугуна байланыштуу анын баш коргоо чарасы өзгөртүлүп, үй камагына бошотулган. Президент Алмазбек Атамбаев Индиянын тышкы иштер министри Мушабар Джавад Акбарды кабыл алды. Жолугушууда Кыргызстанда мусулман диний лидерлеринин катышуусунда эл аралык конференция уюштуруу пландары талкууланды. Бул тууралуу келишим өлкө башчы Алмазбек Атамбаев Индияга барганда премьер-министр Нарендра Моди менен сүйлөшүүгө жетишилген. Эл аралык конференция исламдын өнүгүү, диний экстремизмге жана радикалдашууга бөгөт коюу маселелери боюнча пикирлерди алмашууга жакшы аянтча болору белгиленди. Жеке менчик телеканалдар шайлоо алдындагы үгүт иштеринен четтетилбейт. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү айтышты.
Бүгүн Боршайком аталган маселеге байланыштуу расмий билдирүү таратты. Анда жеке менчик телеканалдар үгүт иштерин жүргүзүү укугунан ажырайт деген маалымат чындыкка кошпойт деп айтылат. Ошондой эле БШК шайлоолор тууралуу конституциялык мыйзамды буза албайт дешет мүчөлөрү. Мыйзамда болсо шайлоо алдындагы үгүт иштерин мамлекеттик менен кошо менчик телекомпаниялар дагы жүргүзө алат деп так даана жазылган. Бирок өткөн жумада Боршайком бул документти эске албай менчик маалымдоо каражаттарынын укугун кыскартууга аракет жасаган. Теманы Мирбек Айткеев улантат. Борбордук шайлоо комиссиясынын өткөн жумадагы сунушуна каршылар жана нааразы болгондордун саны өсүүдө. БШКнын айрым мүчөлөрү жеке менчик жалпыга маалымдоо каражаттарынан шайлоонун алдында үгүт иштерине катышуусуна тыюу салууну демилгелеп чыккан. Мындай сунуш менчик телерадио компаниялардан тышкары мамлекеттик жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө да жаккан эмес. Анткени медиа рынокта атаандаштык жоголуп, телеканалдардын өсүп өнүгүшүнө терс таасирин тийгизет дешет адистер. Президент боло турган инсан ал кайсы телеканалды гана болбосун, ал өзү тандоого укуктуу. Ал жеке менчик болобу, же мамлекеттик болобу, ал ошол телеканалдын рейтингине жараша. Балким ал мамлекет өлкө боюнча таркаган телеканал болбосо дагы, ал жергиликтүү телеканал болушу мүмкүн, бирок ошол жергиликтүү телеканал борбордук телеканал караганда рейтинги бир топ жогору болот. Кандидаттын тандоосу боюнча эгерде жергиликтүү телеканалды тандаса, биз ошол укуктан чектеп атабыз. Эгерде мындай демилгелер болуп колдоно турган болсо, бул бирден бир ошол сөз эркиндигин алып жүргөн теле радио компанияларга түзөнтүс терс таасирин этет. Айбек Турдалиевдин айтымында жарнама жеке менчик маалымат каражаттары үчүн техникалык жабдыктары жана кызматкерлерин кармоого кеткен каржы булактарын табуунун жападан жалгыз жолу. Ал эми өлкөдөгү ири саясий өнөктүктөр же шайлоолор учурунда көпчүлүк каналдар тиешелүү каражат таап, техникалык базасын бекемдегенге жакшы мүмкүнчүлүк түзүлөт. Боршайкомдун демилгесинде жарандык коомдун өкүлдөрү дагы тынчсызданышууда. Ал эми акыйкатчы институтунун өкүлдөрү бул сунуш баш мыйзамдагы нормаларга каршы келерин билдирет. Менчик телеканалдарда ал агитация роликтерди, сюжеттерди берүүсү реклама катары кабыл алынат да. Реклама ал деген баардыбызга белгилүү болгондой ал орусча айтканда мынчка единственный источник дохода частный каналдардын. Алардын ошолорду чектөөсү, же болбосо аларды тыюу салуусу алардын ошо менчикке предпринимательский деятельность алып барууга каршы келет жана алардын укуктарын бузат. Коомчулуктун терс пикирлеринен кийин бүгүн Борбордук шайлоо комиссиясы аталган маселе боюнча расмий билдирүү жасады. Анда башкы шайлоо мекемесинин мыйзам долбоорун сунуштоого укугу жок экени, демек бул багытта эч кандай демилге болбогону айтылат. Ушундай сөздөр айтылды, бирок биз мыйзамга, конституциялык мыйзамдын талаптарына ылайык, массалык маалымат каражаттарын менчигинин түрүнө карап биз чектөө же болбосо кайсы бир массалык маалымат каражаттарына мындай бир артыкчылык бергенге Борбордук шайлоо комиссиясынын акысы жок. Эске салсак, БШКнын өткөн жумадагы отурумунда анын мүчөсү Гүлнара Жоробаеванын бул демилгесин кесиптештеринин көбү колдогону, ошол эле тиешелүү чечим Жогорку Кеңештин депутаттарына жөнөтүлгөнү айтылган. Бирок коомчулуктун басымынан улам Боршайком чечимин кайра өзгөрттү деген пикирлер бар. Мирбек Айткеев, Манас Бакешов, НТС. Туркияда өткөн референдумда шайлоочулардын басымдуу бөлүгү конституциялык реформаны колдоду. Жогорку шайлоо кеңешинин маалыматына ылайык, бюллетендердин дээрлик баары саналып бүтүп калды. Анда катышкандардын 51%дан ашыгы баш мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөрдү колдосо, 48% каршылыгын билдирген. Конституциялык реформага ылайык, Туркия президенттик башкаруу системасына өтөт. Баш мыйзамга 18 пункттан турган өзгөртүү киргизилип жатат. Эми Туркияда президенттин ыйгарым укуктары кеңейтилип, премьер-министр кызматы жоюлуп, парламенттин ролу азаят. Өлкө жетекчиси министрлерди өзү дайындап, сотторго талапкерлерди көрсөтө алат. Ошондой эле президент өзгөчө кырдаал абалын жарыялап жана парламентти таркатууга укуктуу болуп калат. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Биздин канал менен бирге болуңуздар.